Өрт жана табигый кырсыктардан камсыздандыруу — сиздин үй бүлөңүздүн коопсуздугу. Октябрь администрациясы өрт жана табигый кырсыктардын милдеттүү камсыздандыруу боюнча активдүү иштерди жүргүзүп жатат. 2024-жылы Октябрь районундагу турак жай ээлери менен 6494 келишим түзүлгөн. 2025-жылдын 2 айында 2493 келишим түзүлдү. Октябрь районундагу социалдык объектилердин имараттары, мектеп, бала бакча жана башка муниципалдык объекттер толугу менен камсыздандырылган. Камсыздандыруу эмне үчүн маанилүү? Өрт же табигый кырсык күтүүсүз келип, мүлкүңүзгө чоң зыян келтириши мүмкүн. Камсыздандыруу сиздин үйүңүздү жана мүлкүңүздү финансылык коргоого алат. Кырсык болгондо камсыздандырылган турак жай ээлери материалдык компенсация ала алат. Кантип камсыздандыруудан өтсө болот? Октябрь районундагу муниципалдык, аймактык башкармалыктардын атайын камсыздандыруу агенттери иш алып барышат. Сизге жакын жайгашкан башкармалыкка барып же төмөнкү номерлерге байланышып, камсыздандыруудан өтсөңүздөр болот. Өзүңүздү жана үй бүлөңүздү коргогонуңуз — милдеттүү камсыздандыруудан өткөнүңүз.